Кыргызстан тоолордун мекени, тунук суулар, токойлор кендери. Кылымдарга түбөлүк жашай бер, өсө берген гүлдөгөн мекени. Урматтуу мекендештер, өлкө башчыбыздын тапшырмасына ылайык бүткүл дүйнөлүк эл аралык эне тил күнүнө карата бүгүн Чикаго шаарында кыргыз жарандарынын арасында «Эне тили болбосо ата аталбайт улуттун» аттуу флешмоб өтүп жатат. Тил бул ар бир улуттун баа жеткис байлыгы. Алыкул Осмонов агайыбыз айтып кеткендей: «Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен сүйлөйм, иштейм, ырырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, эне тилди сүйгөнүмдөн жаңылбайм». Тил бул достуктун, өз ара кызматташуунун эң маанилүү куралы. ЮНЕСКОнун 1999-жылдагы чечими менен 21-февраль эл аралык эне тил күнү болуп бекитилген. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин чечими менен 2023-жылдын 21-январынан 21-февралына чейин Кыргызстанда эне тил күнүнө карата бир айлык жарыяланган. Кыргыз Республикасынын Президентине караштуу Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия тарабынан бекитилген бир айлыктын иш чаралар планы менен чет жердеги мекендештер арасында «Эне тили болбосо аты аталбайт улуттун» флешмобун уюштуруу жана өткөрүү белгиленген. Жогоруда көрсөтүлгөн бир айлыктын иш чаралар планын аткаруу максатында Кыргыз Республикасынын Чикаго шаарындагы башкы консулдугунун демилгеси менен Чикаго шаарындагы Кыргыз коомчулук борбору, Кыргыз Community Center Кыргыз Республикасынын жарандарынын арасында «Эне тили болбосо аты аталбайт улуттун» флешмобун уюштуруп, аны майрамдык маанайда өткөрүштү. Бул флешмоб кыргыз элинин ар түрдүү улуттук каада салт, үрп адат жана маданиятын көрсөтүү менен коштолду. Бүгүн Чикаго шаарында Кыргыз коомдук борборунда «Эне тили болбосо аты аталбайт улуттун» аттуу теманын тегерегинде мекендештерибиз менен чогуу чакан иш чара болду. Бул иш чарада кыргыздын каада салтын, улутун, тилин, дилин даңктай турган биздин баалуулуктардын баары көргөзүлдү. Бешик ыры, чүкө оюндары, комуз жана башка жакшы биздин баалуулуктарыбызды жаш жеткинчектерге, биздин урпактарга мурас катары калтырып кетиш үчүн ушундай бир иш чара даярдалды. Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, улук жашын сурасаң, 12ге толуптур, торчарды миниптир, огот бөстү кийиптир. Ошол кезде Манасың уурунарга тоттоппой, уурушарга чыттаппай, эчиренге чоктоппай, сың-сың этип кенебей, кара кытай мажну кагышарга ой кылып, кагандыгын кабыгын учкагына теңебей, кытай курдук кыгынын, кыйла журттук кырынын эбек бөлүп билиптир. Эне тилди энем мага үйрөткөн, эне тилди атам мага сүйлөткөн. Эне тилден өз атымды билгенмин, эне тилим сырын ачты дүйнөнүн. Ала тоодой улуу кыргыз элибиз, аска зоолуу биздин кыргыз жерибиз. Кыргыз тилим кылымдарды карыткан, кыргыз тилим жаңырларды жаңырткан. Башка тилде эркин сүйлөп жүрсөм да, кыргыз тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Менин тилим эзелтеден улуу тил, улуулугун, сулуулугун тыңдап бил. Улуу тилди бурмалабай урматтап, ушул тилде эркин сүйлөп, ырдап жүр. Эне тилим мекен, эси жогум алыктай. Эне тилди эчен акын ырдады, эргип көпкө ырларынын ыргагы. Эне тилди эчен акын мактады, мактоо менен эне сүтүн актады. Дегендей берекен, таттуу уйкуда жатканың, эл тынчтыгы билемин, келечеги баламдын кең болорун тиледим. Алдей, алидей, алдей, алдей берекем. Ташты сыгып тарыхты тапкым келет, тилимди рантуу тутуп өткүм келет. Алалап атадан күйгөн тилим. Ак калпак атта жыргыл насип, асмандан энчи болуп тикен тилим. Эне тилим, эне сүтүм бакыт. Кыргыз тили жүрөгүм. Манас ата туткан. Улуу тилим буналары кыйматта. Кыргыз тили бизге керек. Биз Кыргызстандын кулубуз. Бактыбыздын туу чокусу кыргыз тил, сыймыгыңды түбөлүккө сактайлы. Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүң көз карактей сактайлы. Келечеги эне тилде уул кыздын, тилим менен көктө жанган жылдызмын. Кылымдарга кете берет жалганып, кыргыз болсом тилим менен кыргызмын. Сүйүктүү татынакай сулуу тилим, мээримдүү жүрөгүмдө жылуу тилим, ширелген жакут менен көркү чексиз, тамшанткан такылдаткан балдай ширин. Кыргыз тили кылымдарды баскан тил, кыргыз тили көркөм дүйнө дастан тил, кыргыз тили бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Эне тилим, эне сүтүм бакытым, эне тилим түгөнбөгөн байлыгым. Кыргыз элим көркөм сөздүн устасы, ар бир сөзү кылымдардын нускасы, өрнөк алып муундардан муунга кылым бою сактап келет кыскасы. Улут болсом тилим менен улутмун, ар улуттун улуттугун аныктар, эне тил бул метиркеси улуттун. Улутчул дейт билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн? Кыргыз деп келип дүйнөгө, кыргыз деп кетем дүйнөдөн. Комузчу, чертип койчу комузду, эл жиресин жүрөк, бийип чыгар добушту. Уратталы жалтаккансың. Эне тилде эне сүтү ширелген, балдарына эне атайлап жиберген. Бириктирип ой максатын тилегин, бир улутту ошол тилге ниеттеген. Ким барктаса өз энесин, өз тилин, барктай билет дүйнө элинин көп тилин. Ар улуттун энеси улуу, тили улуу, өйдө ылдый айта албайбыз эч бирин. Боло албаган адам оюна да ээ боло албайт. Тилден бал да тамат, уу да тамат. Сөзүм бар айта турган силерге: бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал: ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача дили бар, бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Билгин муну, билип ал. Мекеним Кыргызстан, эне тилим, өз тилим. Кара жорго болбосо, бийдин шаңы келеби? Боз этек көйнөк кийбесе, кыздын шаңы келеби? Мына эки жолдоштор, бирөө анын той баштар, той деп чуркап бектешет мында турган боз балдар. Эл калайык бийлегин, бийлегиле сүйүнө, түшүңүздөр шаттанып кара жорго бийине. Козголушсун делебе, кан тарасын денеге. Кара жорго болбосо, тойдун шаңы келеби? Hey! Кара жорго бийлеңиз, кой десе да койбоңуз, кош жүрөктөй шаттыгын дал ошондой тойлоңуз. Келе бербесин кайда, мына ушундай күн кайда? Ойноңуздар жаңага, бийлеңиздер мындайда. Аксакалдар шаттанып, жамалынан от жанып, бий бийлешет майданда, кемпирине мактанып. Кемпир жүрсө теңсиңдеп, ак жолугу желпилдеп, чалдарына өз кысып, бий бийлешсин селкилдеп.